Куллу амали ибн адам лаху илля сом фа иннаху ли. Адам баласынын ар бир амалы өзү үчүн, тек гана орозо мен үчүн деп келет. Иза кана яумул кыяма юхасибуллоху азза ва жалла абда. Кыямат күнүндө Аллах Таалам кулун жазалаган кезде, юадди ма алейхи минал мадали мин саири амалихи. Башкаларга кылган зулумдарын эсептерин берет. Бирөөгө зулум кылган болсо, жана жогоруда айткандай, сооптору менен берет. Хатта ла ябка илля соум. Анын сооп амалдар калбай калат. Башкаларга зулум кыла берип, ошо соопторунан бере берип, орозосу эле калат дейт. Фаятахаммалуллоху ма бакия алейхи минал мазалим. Аллах Таалам анын башка кылган дагы күнөөлөрүн, зулумдарын Аллах Таалам өзү алып коет дейт. Алып туруп, ва юдхилуху бисоумил жанна. Ошо орозонун калган сообу менен бейишке киргизет деп келет. Субханалла. Ошон үчүн орозобузга бекем бололу, ыхлас менен, чын жүрөк менен, пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам көргөзгөндөй, Аллах Таалам буйругандай, силер такыба болушуңар үчүн дегендей кылып тутайлы.